kadar kurda baş var lan. Sokluk rayonunun turgunu Amantur Elinbekov birinci toptogu mayıp. Oşense de Karajanın kar çürüp üyündögü 5 balasın elden kem kılbastan bağıp kelet. Al 3 yerde işteyt. Mamleket tarabınan 3000 som ölçömündögü pensiya alaarın koşumçaladı. Birok bul jaş ermet üy bülö üçün ayabayla azdık kılat. Gelçek 4000 adım mayı. 4000 adım 3000 pensiya alam. Ama şeşte kesepeyt. 5 balan dünç gerek, gelçemiz gerek, uygu para okulaş gerek. Çakmak bulur, şimdi bilmedik, emin daha. Daha ulaşır mı ki, tekrar ne kadar çıkıp, asla da olur. Ne? Kostaktan da dedim, dedim, kalak alırık mı ne ki? Ben bunu iller aparat da kalak alırık ki. Yok, arkadaş işte yapmak istedim oldu. Ben ballarımın, ben ballarımın pasajını bütün hafta sonrasında. Алган пенсиям ошакан кетип калам. Бир гаарга кол коюп бир гаар жашыптын. 5 сом, 10 сом, 20 сом можон тартып эле кетип калат. Сизге коляскан ким алып берди эле үйүңүздө турган? Үйдө турган коляскан элдер алып берген. Багада дөрдөдө байкелер бар. Уже байкелер сатып берген. Мындай кошто эмеден ала элек. Каарманыбыз кайрымдуу адамдардан жардам келсе баш тартпарын жана бөлөк болсо да ушул убакка чейин жардам берип колго алыш кылып келе жаткандарга ыраазычылыгын айтты. Бирок мамлекетибизге болгон ичиндеги таарынычын жашырган жок. Буга чейин өзүнүн жашай турган жери жок болгондуктан быйыл үй салам деп билек түрө киришип жаткан кези. Өзүм ушу дөрөдө мешке жүрөм, намазга келем мешке, дөрөдө иштейм. Жардам берген адамдар бар, жардам берип көңүлдөрүмө. Мына берген адамдардын жардамы менен мына үйүм жок болсо эле мына жер алып Şaşak alıp bir hareketin misal ortamadı. Sokluk rayonunda. Sokluk misal. Otur için işte ki çıkart etken anlam gümle. İçine işlesen. Otur için hiç kimden zaten bir bir tağa. Statistikaga таянсак, бүгүнкү күндө республика боюнча мүмкүнчүлүгү чектелгендердин саны 177 миңди түзөт. Саида Асанбаеванын айтымында, алардын көпчүлүгү өкмөт тарабынан пособия, пенсия жана техникалык жабдуулар, ошондой эле медициналык төлөөлөр менен камсыздандырылган. Ал эми биз таптакыр мамлекет тарабынан жардам албайбыз дегендерди Саида Асанбаева төмөндөгүчө түшүндүрдү. Негизи пособия жардам алыш үчүн негизи ар бир жаран ал өзүнүн майыптыгына карабастан ошол кайсы жерге кайсы жерде жашап жатса ошол жашоо боюнча өзлөрүнө кайрылыш керек. Кайрылып барып районный соцзащитадан ал документим жок дебестен, маселен биздин райондо кызматкерлерибиз албетте документин кайра өзүнө толуктап берүүгө жардам кылат. Анан бул баягы күнөөнү өкмөткө коюп коюп эле же министрликке коюп коюп эле баягы жеке бир мүнөздө отура бербеш керек да. Алар келишсе албетте ал жерден сунушту алат. Ооба, бүгүнкү күндө оор кырдаал биздин көп жарандардын керек болсо мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар эмес, мындай баягы соо адамдардын дагы документтери жок экенин биз бүгүн көрүп атабыз. Ал эми Амантур Байкенин документтери толук, болгону ар кандай тоскоолдуктар жана майда чүйдө акча чогултуулар аны жүдөтүп жатканын айтканыбызда, Саида Асанбаева бул туурасында маалыматы жоктугун айтып, өздүгүн берсеңер тактап чыгам деп сөзүн жыйынтыктады. Жеке индивидуальный эме болсо бизге берсеңиздер, биз ал боюнча изилдеп, эмне себептен пособие албай тургандыгын тактыктап айтып бере алабыз. Бишкек шаардык кеңешинин депутаты жана көпчүлүк коалициянын лидери Алмаз Кененбаевдин айтымында мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды жайкысын лагерге алып барып эс алдырышат. Ошондой эле эскирген имараттарга оңдоп түзөө жүргүзүп, жаңы жыл сайын белек берип турушат. Демек бул мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга өзгөчө көңүл бурулуп жатат деп эсептейт Кененбаев. Бирок эң негизги маселе мамлекетибизде башка өлкө сыяктуу мүмкүнчүлүгү чектелгендер үчүн атайын жүрүүчү жол же болбосо соода борборлоруна, дарыканага же коомдук транспортко кирүүгө ылайыкташтырылган атайын пандустардын жоктугу өкүнүчтүү көрүнүш. Ал эми бул сурообузга Алмаз Кененбаев төмөндөгүчө жооп берди. Архитектурага сунуш кылып, мына 2 жылдан бери катуу пикирибиз бар. Ар кайсы жана чоң дүкөндөр болобу, магазиндер, имараттар болобу,
в обязательном порядке пандустарды жасагылды. Транспорттарды биз деген азыр жанагы автобустарды киргизелик деп отпайбыз. Ошо автобустарды низкопольный жана пандусу менен алгыла ошондой ошо пикир менен чогуу мэрия менен караштырып атабыз да, низкопольный деп коет жана пандустары чыгышат. Бийлик өкүлдөрү канчалык көңүл бурбасын, мындай шарттар мүмкүнчүлүгү чектелгендер үчүн жетишсиз экенин биздин каарман далилдеп турат. Кара келип калганда, чакмактары болуп калганда, жана эмне чабаларым аптекага киргизсең, патнус жөнөт жок. Кайтып бирөөнүн көтөрүп койсо жалдырасың. Я чоң караска менен барып калсаң чабаласың. Абжеттен бирөө керек көтөрүш керек дейт. Мындай көйгөйлөр жалгыз гана биздин каарманыбызга тиешелүү эмес. Ошондуктан кабыл алынып жаткан мыйзамдар толугу менен иштесе, жарандарыбызга бир аз да болсо жеңилдик болор беле. Кыргызстан мамлекетине карабайт кыргызстан. Ошо чоңдор карабай ошону. Рыскүл Жайлообай кызы, Азамат Бакиров, Next TV.